Мухаммед Умар коомдук бирикмеси жана Китеп KG дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынагы үчүн Жекен Ферлан Бакытович Жалал Абад облусунун Кара Көл шаарындагы Чолпонбай Төлөбердиев атындагы №2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин 10-А классынын окуучусу. Автор Мирлан Самыйкожо. Улут белек, уңгусу билинбеген, уруу белек, уюгу бириңдеген, уюткусу жок беле жет атаңдын улуулугун боюңа сиңирбеген, бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шаңдай жалкыган белек кыргыз. Бөлүнгөндө бөлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой берек кыргыз. Тегиң жаман болбочу тентип кеткен, теңсиздердин артынан ээрчип кеткен, мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинен бир бурчун кемтип кеткен? Сайдын ташын сатпаган тирик кыргыз, салтың бийик сактагын жигит кыргыз. Сан миң жылды каарыткан тарыхың бар, сай сайларга бөлүнбөй берек кыргыз. Надан белең тегиңдин дилин бузган, найнык белең элиңдин тилин бузган, ырыксыз белең ырысың ырдыраган, ынтымактуу журтуңдун жигин бузган. Намысыңды, наркыңды билип кыргыз, нагыз улуу дүйнөңө кирип кыргыз, кокту колот жериңди кое туруп, кол башыңда муштумдай берип кыргыз, мууданыңды кайрадан минип кыргыз, бүт миллетти мойнуңа илип кыргыз, башкаларга кол сунуп жалдырабай, байрагыңдын түбүндө берик кыргыз.